Кут Курулуш компаниясы 2019-жылы коломтосуз ар бир мекендешибиз үйлүү болсун деген ниетте өз ишин баштаган. Кыска мөөнөттүн ичинде элибизге сапаттуу көп коломтолорду тартуулады. Бул 4 жылдык берекелүү мөөнөттүн ичинде 10 турак жай комплексинин курулуш иштерине кол урулду. Анын ичинде төрт комплекс учурда бүткөрүлүп, жашоочуларына берилди. Ал эми алты турак жайдын курулуш иштери учурда кызуу уланууда. Аларды четинен тааныштырып өтөлү. Салкын Төр турак жай комплекси 100 батирлүү комплекс болуп, 2019-жылы башталып, 2020-жылы жашоочуларга тапшырылды. Алтын Казык 90 батирлүү комплекс болуп, 2020-жылдын июлунда курулуш иштери башталып, 2022-жылдын январында жашоочуларга тапшырылган. Кут Центр. Бул 110 батирлүү комплекстин курулуш иштери 2020-жылдын майында башталып, 2022-жылдын февраль айында тапшырылган. Келечек турак жай комплекси, 333 батирлүү турак жай, 2020-жылы январь айында башталып, 2022-жылы февраль айында берилди. Кут Тауэр, 176 батирлүү турак жай, 2020-жылдын май айында курулушу башталган. Ошол жылдын август айында батирлердин ачкычтары өз ээлерине тапшырылат. Кут Өргө, 636 батирлүү турак жай, 2020-жылдын декабрында курулушу башталган. Ушул жылдын аягында үйлөр өз ээлерине берилет. Кут Парк, 750 батирлүү комплекс, 2021-жылдын августунда курулушу башталган. Буюрса, ушул жылдын аягында өз ээлерине тапшырылат. Ак Ниет, 1300 батирлүү турак жай, 2021-жылы июлда курулушу башталган. 2024-жылдын башында ээлерине берилет. Үмүт, 760 батирлүү турак жай, 2022-жылы май айында курулушу башталган. 2024-жылдын аягында батирлер өз ээлерине тапшырылат. Белек, 960 батирлүү комплекс, 2022-жылы сентябрь айында курулушу башталган. 2025-жылдын аягында өз жашоочуларына буюрса берилет. Ооба, бул эмгектердин баары өз капиталыбыз менен ишке ашканы менен, ошол эле кезде бул иштер компанияда эмгектенген 2000ге жакын командабыздын билими, мээнети, түз ниети менен ишке ашты. Ар бир кирешебиз кайра эле эл үчүн инвестицияга жумшалат. Ушул күнгө чейин ар бир жоопкерчиликтен таза абийир менен чыктык. Эртең дагы ушундай чечкиндүүлүк жана тазалык менен иштей беребиз. Максатыбыз — мекендештер үйлүү болсун, ниетибиз — ар бир үйгө кут консун. Кут Курулуш компаниясына 4 жыл.